Алроса компания экологической кинен специалистера Ирелаху на чиги бодобия бюлюрус утун береберкели сылдалар. Холобра Ирелаху ракка у качество тун береберкелер каздаган эсеттен у бороботун ыллылар. Анализ түмүгүнөн уга темир көрдөрүйдө үрдөбүтө белетенне олгынан баран бу көрдөрү промышленной үлөттөн болбакка Ирелаху ракка уркуттан темир көрдөрүйдө үрдүк болар. Анализ түмүгүнөн уракка алюминий, уонна марганец норманы кухарбатак, онтон кобальт, сибинес, уонна уртут кухаган этиктер норматтан кырадиен бахардылар. Алроса экологический кен үлхеттери темир көрдөрүйдүн үрдүгүн төрөтө ким да баз билин итигер хилбет табарнай үракка кашайдан макасыдар уу ардак түштагана таханан баран кыралан үракка түхериттен ден сабагалыйлар. Опсенен темир көрдөрүйдө үрдээне атын өрүштөргө мие бар көстүү маныха бийгустар бөлөкпүт сылжыхар кемигер эмие уу бороводун каздаган сирттен ылдылар. Онтон төмүгүн алроса компания сайтыгер кирен көрө окутунча маннадагатан этте алроса атын компаниялар курдук кис Аллах Бахасир Хересивелеринен Сюльхюннах реагеннеры олыс тастишина вишестволары алмаға костургар тухаммад. Ухайствуатын кетайын көретімектерін алырысы квартал айы айылға қарыстаулы министерствейтігер онна контролдур федеральный органдарға ұйтатурар.